Майрамыңыздар менен куттуктайм. Пешенеңиздерден бакыт кушу, байлыктын кушу жана өмүрдүн кушу, берекенин кушу эч качан учпасын, ар дайым бактылуу болуп жүрүңүз. Аялдар дүйнөдөгү эң керектүү, эң кооз, эң жакшы заттар. Ушулар майрамы менен куттуктайм, ден соолукта болушун. Бүткүл баардык кыргызстандыктарды, ошол эле бүткүл дүйнө жүзүндөгү аял затын, апаларды, эжелерди, энелерди баарын эл аралык майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Урматтуу айымдар, сиздерди келе жаткан 8-март майрамыңыздар менен куттуктайм. Ар дайым ушул жаз айындай жадырап жайнап жүрүшүңөрдү каалайбыз. Поздравляю всех, милые дамы, с наступающим 8 марта. Желаю всем здоровья, счастья, благополучия в каждой семье. И чтобы этот Новый год, наступающий 2021 год, наступивший, был для нас продуктивный и позитивный год. Ошо биздин кыргыз элибиздин аялдардын баардыгын 8-март майрамы менен куттуктайбыз. Кыргызстаныбыз тынч болсун, эсен болсун, аман болсун, жакшы жашап жүрө берели. Кыз келиндердин алдында биздин бактыбызга келиндер, кыздар бактылуу болсун. Жалаң жакшы, жаманы жок аялдын, жан жыргалы, жароокери адамдын. Турмуш көркү, дүйнөнүн туткасы, үйдүн кусу, апакеси балаңдын демекчи. Жалпы эле биздин жашообуздун жыргалы, жүрөгүбүздүн ынагы, жан дүйнөбүздүн эркеси, өмүрүбүздүн эртеңи болгон жалпы эле аялзаттарды, айымдарды жүрөгүмдүн тереңинен куттуктаймын. Ар дайым биздин бактыбызга бар болушун.